Кутман таң, ардактуу кыргызстандыктар, эгерде кимде ким мисалы азыр кимдир бирөө отуруп чай ичип отуруп көрүп атат туура бизди, кимдир мынтип жатып алып көрүп атат. Андыктан келиңиздер биздин көгүлтүр экранга жакыныраак келгиле. Бүгүнкү таңды эң сонун маанайда эң мындай позитивдүү тоскула. Анткени бүгүн бизде эң сонун кызыктуу меймандардын бардыгы бүгүн бизде. Ооба, экранга жакыныраак келиңиздер. Биз конокторубуз менен тааныштырып өтсөк, бизде бүгүн абдан кызыктуу коноктор бар. Кыргыздын Джим Керриси, жана ошондой эле Майкл Джексон, Бактарбек Абдыразаков байкебиз, жана ошондой эле Серега. Ассалам алейкум. Сергей Демидов бул ырдали кыргыз ырларынын долбоорунун катышчусу. Кутман Таңгары менен. Кандай тоз болдуңуздар таңда? Жакшы, Кудайга шүгүр, бүгүн сиздердин жамаатыңыздар чакырды эле, эртең менен туруп даярданып, экөөбүз досум экөөбүз келдик. Бул жак Сергей Демидов деген ырдайлы кыргыз ырларынын проектисиндеги ырчы, аранжировщик, көп кырлуу, көп сырдуу, таланттуу жигит. Анан сиздер чакырдыңыздар, чакырган жерден калба деп келдик. Чакырбаган жеңге. Эң алгач эле телегөрүүчүлөрдүн маанайын көтөрүш үчүн ыр сурансак кантет? Бүгүн бизде өзгөчө эксклюзив, анткени бизде бүгүн Бактарбек байкебиз башкача. Өзүбүз ырдайбыз да эми биринчиден. Келиңиздер. Жылдызды түн жарыгын чачып, биз экөөбүзгө кучагын ачып, жылы шамал чачыңдан сылап, сүйгөнүмдүн ажарын ачып, жылдызды түн бизге арналган ошол күн, айрыкча бизге ошол күн, күбө болот биз үчүн. Жылдызды түн бизге арналган ошол күн, айрыкча бизге ошол күн, күбө болот биз үчүн. Так. Эң жакшысы баягы көчөнү Бактарбек байкеге биз баягы күн алды чалганда айтты эле, жакында эле бир жаңы съемка, кино бүтүп келди. Эмне кино тартып? Кудайга шүгүр, азыр Юрий Бабков өзүңөр өтө жакшы билесиңер, ал өтө аракетчил киши, андан ырдайлы кыргыз ырларынын долбоору болгондон кийин ал жылда башка мындай нелер менен өзгөчө тартуу, өзгөчө съемкалар менен аракет кылат да, ошого быйыл кинофильм, концерт фильм тартылды. Буларда эми көп улут болгондуктан, ар улуттан бар, Кубадан келген, Африкадан келген, эмес, кыскасы айтор 40тан ашык улуттар бар. Ошолор менен ошо киноконцерт тартып келдик, 13 күн жүрдүк Ысык көл облусунда. Мен карайып кеттим булар. Сиз эмненин, кимдин образын жараттыңыз? Мен эми режиссердун айтканын дейт го, биз өзү пираттын ролун ойнодук көбүнчө. Пират болуп ойнодук. Жалгыз көз татаман болуп, Жалгыз көз татамандан 4 үчтүк бар ал жакта, 5 үчтүк. Анын арасында анча-мынча жерлеринде ошол өзүмө элге мындай белгилүү болгон эле Джим Керринин ошол масканы кичине анча-мынча жерин көрсөтүп. Шабадак. Ошондой роль жаратып келдик. Концерт койдук съемкадан кийин, жакшы ошончо кишини бир 25 адамдай жүрдүк го дейм. Жакшы барып, жакшы келди. Кудай буйрса чыгармачылыгыңызда жакшы жаңылыктар. Еще Кудай буйрса дагы ушул Рустам Аташев режиссерубуз дагы киного чакырып, кайрадан эле 12-13-үндө кайра көлгө съемкага алып, чоң көркөм фильмге чакырылдык. Быйылгы иш жакшы кинолордон башталып атат. Кудай буйрса эң жакшы болсун. Эгерде урматтуу телегөрүүчүлөр, сиздердин сурооңуздар бар болсо бүгүнкү конокторго экраныңыздардан көргөн WhatsApp номерине сурооңуздарды берсеңиздер болот. Биз ар бир суроону четке какпай жооп алып берүүгө даярбыз. Көрсөтүүбүздү улантабыз. Бактарбек байке, мен сизге бир суроо бергим келип турат. Сиз баягы Кыргызстандагы шоу бизнесте мындай өзгөчө адамсыз да. Кыймылдарыңыз дагы, бийлегениңиз дагы, мындай айтканда баягы Джим Керринин баягы өзүндөй кылып гана туура бере аласыз да. Бул өнөрдү кайдан үйрөндүңүз? Биз Алматыда театралдык институтта окуганбыз. Андан экзаменге, дипломныйга керек болгондон арадан бир 2 ай, 1,5 ай эле калды.
эмне көрсөтүшүн билбейм, тентек баламын. Ошондо 1994-жылы Маска ошо Джим Керринин алгачкы ушул фильми чыккан. Ал убакта чоң видео кассета болчу. Ошону көрүп калып, сатып алып, көзүнө карап, жасап, аракет кылып, ошодон үйрөнүп. Көбүн ушул аракет өзү айтат го, канча процент талант болсо, 90% аракет деп. Ошол сыяктуу болсо керек. Бирок аны мен бир жагынан аракет кылып, бир жагынан талант болгонуна мен сүйүнүчтүмүн. Азыркы мына той артисттердин бир гана тамак той болуп калбадыбы? Элге чоң жашаган үйүбүз ошол эл аркылуу, минген машинабыз эл аркылуу, ошолорго кызмат кылып, ошолордон берген жыйнаган акчаларыбыз да мисалы. Кээ биркилер заказ берет дагы элдерге айтат го, мисалы, канча ырдайсың, канчадан депчи. Анан мен ставкамын үстүнөн бекерден баштап 5 мүнөт ырдаган. Тамада болгонум ал башкача. Андан бир жагынан келип ырдап бер деп айтты. Айналайын келип, артка бир жүрүп бербесең болбойт дейт. Анан эми ырдап десеңиз, эми какка десе кел дагы ошол бир аркага жүрүп бербесең үйдөгүлөр таарынат. Мен только көргөнү чакырышат экен да, көрсөчү. Өзүм да ойлойм, ушу жакшы ырдай албайт элем чөтө ушул. Анча-мынча Кыргызстанда маймыл жок, мени балким зеригип чакырышабы деп коем. Ал эми Джим Керриден башка кайсы персонаждарды дагы турай аласыз? Мен эми аракет кылсам кыйла көбүн эле тураганга аракет кылам, бирок эң элге фишкасы Маска, Майкл Джексонды масканы аралаштырып таштаганда өзүмгө кошулуп кеткен, ортодо башка нерселер чыгып кетти. Демек сиздин образыңыздан Майкл Джексон, Джим Керри жана ошондой эле башка 3 адам эң күчтүүлөрдүкүн аралаштырып андан анча деле болбой калды. Ал сиздин келбетиңиз Джим Керриге окшош деп да айтышабы? Айтышат көбүнчө. Себеби андай жасаган жерлерде, кээ бир жерлерде мындай тамак ичкени кирип калсаң же бир жака базарга кирип калсаң, эми случайно бир түртмүш болуп кеткен көрсөтө салсаң өзү чочуп кетет да, мисалы, ушунча да окшош болот депчи. Кайра эмнеден уялып чийип каласың. Гүлгөн боюнча калып калышат, ал чын эле катты окшойт экен. Бадырбек бекем, ушул нерсенин да баягы ар бир нерсенин эки нерсеси болот эмеспи? Тегенден эки өтө болот дегендей. Ушул кылган баягы кыймылыңызга, ушул образыңызга дагы мындай туура эмес пикир айткан күндөр да болду. Конечно, ошо бир киши мени Койчу, бакар 40ка чыкпадым, үйтпечи деген. Ооба, типа айтасың. Бир киши заказ берип 60 жылдыгына. Ошол кишинин оозунан өзүм укканымда биринчи көргөндө дейт, ушунчалык жиркенип дейт, ушундай да адам болобу, кыйшык. Нормально ырчы чакырбайсыңарбы? Кийин Азия микстен көрүп калыптыр дагы, көрсө бул өтө чоң талант турбайбы? Мен аны билбепмин. Ошон үчүн лично өзүм чакырып атам, өзүм 60 жылдык юбилейим, ошону келип бир көрсөтүп бер деп ошондой кылгандар болот. Кээ биркилер эми бизде мисалга өзүбүздүн эле Казакстан, Өзбекстан жактан алсак 30-40 жыл маданияттан артабыз. Мен мисалга өзүмдү тартынбай, өзүм артка чектирбей, наоборот кайра буну күчөткөнүн себеби мындай чет жакка барып выступать эткенде алар аябай каттуу таасир алышат экен да, андай талантты аябай баалайт экен. Мен бир жагынан эми ушунча талант болгондон кийин тем более мисалга Орто Азияда жок дейт да. Орто Азияда жок мындай нерсе, ошон үчүн буну дагы колдонуңуз деп, мисалга чоң мындай жүргөн жерлерде, мисалга Азия микстин балдары, давай бунуңуз жоготпоңуз, бул жакшы нерсе өтө. Мен эми көчөдө эле андай болуп үйрөнгөм да. Надо ошондой керек жерлерде, сураган жерлерде аракет кылам да. Анан кесиптеш, менде мындай ой келди, ушунча жакшы сөздөр, ушунча баягы ички дүйнө, баягы сыр чечтик. Анан ушундан кийин бир дагы бир жакшы чыгармаларда давай бул сериалга. Урматтуу туугандар деп мен тамада болуп кеттим. Бул жигит экөөбүз тойлорго бирге чыгып, дуэттарда бул кыргыз тилинен башка тилдердин баардыгын ырдайт. Инструменттердин 90%-ын ойнойт. Экөөбүз жылдызыбыз туура келишип калып, азыр экөөбүз иштешип атабыз, тойлорго бирге барабыз, тамада болсок да бирге, всегда бирге. Эми Кудай буйрса чоңойгондо дагы жакшы ийгиликтерге жетишебиз. Сергей кыргызча ырдайт. Кыргызча ырдайт, конечно. Адыр тоолордон айгыр бийлик түшөбүз, ат дүйнөдөн не кызык, ачуу айран ичебиз, ачуу айран ичебиз.
Ağayım açu ayran içebiz, açu kefir içebiz. Ar tarafты aralap ken jaylogo barabız. Kımızlarına yaşsak çiki sudan içebiz, arıktan su içebiz. Ağayım arıktan su içebiz, çiki sudan içeriz. Ar tarafты aralap ken jaylogo barabız. Kımızlarına yaşsak çiki sudan içebiz, arıktan su içebiz. Баракелде. Бул өтөбүз дагы Twitter'да атканыбыз бул фильм концертке түшкөндө өзүбүздүн агабыз элге аттын качкасында белгилүү Бекбароев агабыздын сезими жок деген ырын дуэт кылып ырдаганбыз. А ошолорду да Махаббат зор мейкіндік, бұлты жоқ, көкмөк асман. Махаббат қараңғы түн, кейде дайра, толқы ашқан. Махаббатты бағанға, аны сезе, білбегенге. Аллах саламандашу, ажырашу, ачу арман. Sen sezimli çok, Meriz bolsam sürgüm erimin çok. Gül bolsam da, Sululuğum hiç kimge keregi çok. Sen sezimli çok, Meriz bolsam sürgüm erimin çok. Gül bolsam da, Sululuğum hiç kimge keregi çok. Keregi жоқ. Мамилең мага болгон чөлдөн курдак, кыштан муздак. Айырдеттим махаббатты, кетти курап, күлөй урап. Көп жашап көңдөңүмдөн айтып кандай өкүнүчтүү. Бир кезде жанган сезим қалдылап, қалды ұзақ. Alaska комбір шабада. Sen сезімі жоқ, мерез болсаң сүйгім ерінен жоқ. Гүл болсын да, сұлулығын ешкімге керегі жоқ. Sen сезімі жоқ, мерез болсаң сүйгім ерінен жоқ. Gül bolsun da, sululuğun hiç kimge keregi yok, keregi yok. Sen ayttın sүйüge şembede, çin sүйü kinolarda da standarda. Eğer de meni sүйüp жалган болса, senin de жалган. Oye, teke, жалган. Şabada. Biz onu досым тандады, чынында эле. Чынын айтканда Бекбароевдин ырлары аябай жүрөккө жагымдуу. Анын үстүнөн азыр мына эң жакшы ырларды адамдар, чыгармачыл адамдар көп ырдайт го, мисалы аябай көп ырдап атышат. Бул жакка дагы ошолор жаккан экен. Кел анда ырдасак ырдайлы деп экөөбүз азыр дуэт ошону. Кудай буйрса жакын аралыкта баягы. Ооба, клипи дагы чыгып калат Кудай буйрса. Жакшы, бул жакта WhatsApp'тан келген каттар бар экен. Тааныштыра өтсөк, 60 санынан бүткөн абонент Бактарбек Байке кандайсыз? Сизге чыгармачылык ийгилик, белгилүү адамдардан турат бериңизчи, рахмат дейт. Так, биринчиден рахмат. Экинчиден кандай деди? Белгилүү адамдардан мүмкүн. Белгилүү кимди турап мисалга Жим Керини, Дони депти. Камбре анда. Билбейм. Бирок эми көбүнчө сурангандар ушул Жим Кериникен суранган, масканыкын. Анан кайрадан эле баягы өзүбүздүн сөзүбүздү улантсак, Кудайбек байке, негизи сиздин өзүңүздүн кесибиңиз кимде? Актёрсузбу, жыгырчысызбы? Атайын музыкальный билимди өттүңүз беле? Ошол биз Алматыдан театр университетинде актёрский режиссер факультетин. Андан кийин ырдан спесим домбура болгон. Домбурам
чынында эле башка жакта болуп калып келе албай калдым. Кыскасын айтканда чыгармачылык эле жактан. Бул баягы театрда дагы баягы театральныйда окудуңуз да, сиз ал жакта дачы баягы театрда да иштеп көрдүңүзбү? Театрда иштегенде келип эле мындай кылып иштеген жокмун. Келгенден кийин КТРде режиссер болуп Нурал Турапов романтик ошол кишинин жанында иштеп калдым. Андан кийин Туңгуч театрында иштеп калдым, Асылбек Өзбековдо. Ага чейин жеке Бешилик театрынын Беш айыр тогонунда иштеп калдым. Ага чейин алгачкы жолу рахметтүүлүк Манас Бердибеков ошол киши менен 2 жылдай иштеп калдым. Демек сиздин баягы бул өнөрдө келе жатканыңызга Кудай буйрса 20 жылдын 20 жыл түзүп анан концерт койбойсуңбу дейт. Кудай буйрса ушул күздө деп жакшы даярдык көрүп атабыз. Күздө чоң концерт. Кайсыл айга эгерде биздин телегөрүүчүлөр мүмкүн болсо ушул ноябрдын орто чендеринде болсо деген жакшы ниеттер бар. Анын үстүнөн өмүрүмдө той да берип көрүлөтүн. Шо той, жентек той, ул той, үчөөнү өзүм свадьбамдын 4-өөнү кошуп бере салат окшойт. Мырза, биз Бактарбек бай мырза менен сүйлөшүп жатабыз кечке. Мен Сергейге суроо келип жатат. Сиз кыргызча билесизби? Билем. Жакшы. Кайсыл жерден колдонуп аласыз? Сиз долбоор Ырдайлык. Ошо долбоорго катышкансыз. Анан бул жака кантип катышып калдыңыз? Ким Эмне сунуштады? ким себептер болду дегенде. Ырдайлык кыргыздарына кат. Орусча боло берет, сүйлөсөңүз. Уруксат беребиз. Ал айткени бүгүн биздин Серега досубуз баягы кыргызчалар ийине жеткире атат экен, анан жаңы эле ырдаганда байланыштуу изин болду. Орусча бир-эки суроо берип кое бергиле. Эң сонун. Бадырбек беке, Кудай буйрса, ноябрь айларында өзүңүздүн ушул жеке концертиңизди берет экенсиз. Анан азыр көпчүлүк баягы концерттер аябай көп, чынын айтсаң, ай сайын керек болсо күн сайын концерт бар да. Анан башка бир концерттерден айырмаланып бир эми сиздин колуңуздан келип бир башкача шоу кылып көрсөтөйүн деген оюңуз барбы? Эми андай кылбасаң азырчы элдерге туруп коюп ырдап коюш анча деле таң калтырбай калдык. Азыр элдерге болгон талантыңды көрсөтүп, сахнаны, сценадагы кандай кызык нерселерди пайдаланыш керек болуп атат. Мисалга, мен полдогу сеттерди сүйлөшсөм, ал $3-4 миң экен да. Колдон сет чыгып турган. Ал жактарында карайсың, азыр сахна жасаш чын өтө кымбат нерсе. Мисалга, Гүлжегет Сатыбековдун концертине катышсам $10 миң свет алып койду мисалга. Ошондой нерселер колдонуш керек болуп атат. Андан кийин театралдашкан болсо бул жакшы нерсе болот эле да, мен ойлогон. Мисалга, барды жасап коюп эле ошол жерге келип, суу заказ бериле койду эле, мени куттуктап келген ырчылар. Суу ичип, кайра мага келип сутпайт этип. Ошондой эле кылган жакшы көрүп атам да. Бирок ага дагы аябай көп аракеттер керек болуп атат. Сахна кап-караңгы, ап-апак свет дегенде сиз чыктыңыз болгон. Баштайсың анан. Эң сонун Бактарбек. Жакшы, бул жакта WhatsApp'тан келген каттар бар экен. Кезекти берсек, 17 санынан бүткөн абонент. Салам, кандайсыздар? Сиздерге суроо. Өзүңүздөргө тандык ырларыңыздар барбы? Болсо биринчи жазган ырыңызды ырдап бериңизчи деп сураган. Мен айта берейинби? Өзүм мындай ырчы эмесмин, аткаруучумун да, бирок ушундай болуп кетти. Аракет кылсаң ырчы да болот экенсиң, аракет кылсаң башка да болосуң. Жана айтып аткан көп кесиптин неси деп атканда Эрмис Бөрүбаев деген энебиз бар биздин, Тамада Эрке бала. Тойдо чакырып атат, көп кырлы таанат, ой, бийчи десең, бийчи, актер десең, айт, биз аны атаң чокусунда кинодо Электриктин ролун жаратканбыз да. Актер десең, актер, бийчи десең, бийчи, көп кырды турган ууру дейт. Ой, мактап келе атат, актер, ырчы, бийчи, ууру деп кошуп кетип атпайбы. Ал экөөбүз бирге чоңоюп калганбыз да. Демек баягы биздин көбүнчөсү түшүнбөй калышат, дарс өткөндөн бардыгы тамаша. Урматтуу телегөрүүчүлөр, кат болбоңуздар мен ушинтип. Бул жакта абдан көп WhatsApp'тан келген каттар келип жатат. Карыздар сурагандарда айтып окуп алгыла. Сизге чыгармачылык ийгиликтерди каалап жатышат көп, анан ыры суранып жатышат да. Анан кийин бул жакта өзгөчө бир кат бар экен. Бүгүн апамдын туулган күнү эле, ошого арнап бир чыгарма ырдап берип.
орундатпасак болбойт окшойт апаларыбыз. Апаларыбыз баягы бейиш эненин таман алдында дейт. Бир жагынан жакшы да, эне ата эненин баары өзү кыргызда илгери макалакап менен эле жашаган го. Бар нерсенин баары жакшы, карысы бар, нырысы бар деп коет. Мисалга апабыздын туулган күнү болсо, апабызга каалап айтабыз биринчиден. Оорубасын, ден соолугу болсун, ырыстуу болсун. Мына эми ушунчалык бала чаканы өстүргөндөн кийин ошолордун кызыгын көрүп, балдары да уят кылбаган, ата энесин сыйлаган. Мен ойлойм, ушунчалык энесинин туулган күнүн эстеп аткандан кийин арене сонун кыргыздын зор уул кыздары болсо керек деп ойлойм. Оорубаңыз апа, Кудай буйруса, канча жашка чыксаңыз дагы оорубай ушу Алла таалам шифасын берип эле ушу бала чакаңыздын, небере тыгыраңыздын башында ырыстыы болуп, балпайган апа болуп отура бериңиз. Жакшылыктарыңыз болсо чакырыңыз, барып шабадах көтөрүп беребиз. Эч убакта нааразы болбоңуз, бар болуңуз. Анан кесиптеш бир кыскараак, шаңдуураак бир жакшы чыгармаңызды аткарып бересиздер. Кандай убакыт ырдайбыз эми? Жылдызды түн деген бир сонморубуз бар эмес беле? Жылдыз түн башында эле ырдап койдук. Ошону унутуп калдым. Сайрабастан. Дагы жамгыр төктүм ырдап берсиңиз да. Жамгыр төктү эч басылбай, мезгил атын көл шал болуп, жок арого көз ачырбай, бет алдымда шамал согуп, күн күркүрөп жамгыр төктү, ошол күндөр кайда кетти, жаштыгымдай жигечим кайрылбастан кете берди. Жылдар учат канатудай, жамгыр төгөт эч басылбай, жамгырларда эскеп түшөт колдон учкан унутулбай. Күн күркүрөп жамгыр төктү, ошол күндөр кайда кетти, жаштыгымдай жигечим айрылбастан кете берди. Баракелди кесиптеш, баягы Бактар Эпеке, баягы кыргыздын дагы бир жакшы сөзүң эң сонун сөз бар го, убакыт учкан куш депчи. Сиздерге бөлүнгөн жарым саат аралыгы эмне болуп, баягы тез эле өтүп кеткендигин өзүбүз да түшүнбөй калдык. Анан сиздерге 1 мүнөттүк баягы эркин микрофон элге, кыргыз элине кайрылып. Биринчиден эле адаттагыдай эле арене сиздер бар, биз ошондой эл менен көрүшүп, сиздер бар ошондой эл менен саламдашып, ушул менен жакшы сөздөрдү, жакшы ниет тилектерибизди айтып алабыз. Ошон үчүн сиздердин жалмактыгыңыздарга биринчиден чоң рахмат. Анан сиздерге дагы ден соолук, мындай ишиңиздер ийгиликтүү болсун. Кичинемде кантип артист болом деп эле аракет кыла берчү элем да. Көрсө бул аракет экен. Ошон үчүн силерге да ишиңерге ийгилик. Ушундай көп чыгармачылык адамдарды чакырып, өздөрүнүн көңүлүн көтөрүп, элдин көңүлүн көтөрүп турган эпке себеп болот. Оорубагыла, бар болгула, элибизге не дейбиз эми. Мен эң кенже уулумдун атын Элимби мырза койдук да, Элимби деп. Кудай буйруса 4-5 айда. Себеби дегенде ушул элим бардык эле Элхан, Элназар деп коюшат го. А мен ушул элим бий болсун, ушул элим мыкты болсун деп. Мындай необычныйраак ат болуп калды. Ошол сыяктуу элиме ар дайым жакшылыкты, аманчылыкты, тынччылыкты
жүзүбүздө күлкү жүрөктө ыймандыкты каалайбыз. Урубаңыздар, бар болуңуздар. Бизге келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат.